мына аткесчілік аткезчилик менен күрөшүүдө буга чейин толук кандуу кандайдыр бир натыйжа сезилеэрлик натыйжа болбой келди да буга биздин ошол эле мыйзамдардын жумшактыгын жүйө келтирип келгенсиздер бирок жылдан тартып президент ошолорго ә, чараны қата катаалданткан мұйзамға қол қойылды. да ошол учурдан тартып аткесчілікке аткезчиликке болгон күрөшүү кандай жүрүп жатат натыйжа ә, берип жатабы сиздер кезінде кезинде аткезчилик баткен облысына аябай катуу Бұл бұл жерде қатар-қатар тизилип жүк ташыган машиналар өтіп тұрған, қанша-қанша машиналар мына эч кандай мындай тоскоолдуксуз коңшу өлкөлөргө кирип шығып тұрған бирок бүгүнкү күндө албетте ошол мурунку жылдарга салыштырмалуу бул кескин түрдө азайды деп айтсак болот андай көрүнүш бүгүнкү күндө жок бирок аткезчиликтин ыкмасы өзгөрүлдү дейли булар мурун эгер бир машина чоң машина менен киргизип жатса бүгүнкү күндө фактылары бар кичинекей машиналар менен майдалатып мындай ташып киргендер учурлар дагы барды бар да ошондуктан бул жерде биз координациялык кеңешме өткөнбүз аткечилик боюнча атайын бул жерде биз топту түзгөнбүз ошондуктан мына жолдордогу мурунку турган посттор бул аткерчиликке каршылык каршылык посттор болгон ал посттордун бүгүнкү күндө бирөөсү гана иштеп турат жалпысынан 2022 жылы бажы ғызматының бір бойынша ұшыл Баткен обласындағы башқармалығының бір үсім қарағанда біз 4 миллион 200 мін сом ұжай мамыликетке ақша өнті аткетчілікті негізінде үшінде үш 5 чоң автоунаалар мамлекеттин пайдасына чечилди мунун баары ушул эки миң жыйырма экинчи жылдын биздин өлкө башчы садыр жапаровдун жанагы мыйзамды күчтөндүрүп аткезчиликке каршы күчтөндүргөн натыйжасында болуп келип жатат бүгүнкү күнгө чейин биз азыр иштеп жатабыз аткезчилик боюнча биз түшүндүрүү иштерин дагы айыл айылдарда өткөрүп жатабыз бирок чек аранын чечилбегенине байланыштуу ошону менен бирге ошол элдердин тыгыз ошол жерде жашап жыш жашап калганына байланыштуу бүгүнкү күнгө чейин аткерчилик биз биздин чек арада токтоду деп биз айта албайбыз бирок күрөшөбүз ушул катуу мыйзамга жараша биз ошол аткезчилик менен ким бүгүн алек болуп жатса чара колдонобуз